Сүйүнчү калкым, сүйүнчүңө сүйүнүп чексиз бүгүнкү. Сүйлөп жатам мен бүгүн сүйүнчүдөн биринчи. Өтө өмүрдө маанилүү, өмүрдөн гана кийинки. Ар күнү таң атып турса, саламат таасын ойлор жаралат. Кылган ар бир кызматтар кетпеш керек талаалап. Мынаң эл аман менен таттуу экөө турса жанымда. Элдин мен да сабында жакшылык ойлор сүйүнүп жүгүрүп турат канымда. Андыктан айтып кетели, биз эмеспиз турмуштун башталышын этеги. Ушул дүйнөң аманат, устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасаң, каска калат жаманат. Силер кыргызга кызмат кылгыла, кыргыйдай канат сабалап, эбегейсиз зор дөөлөт эмгектен гана жаралат. Азыр кыргыз ичинде сак саламат өмүрдү сүргөндөрдөн болгула, аралашып катарда жүргөндөрдөн болгула, сүйүнчүдө шаңкылдап күлгөндөрдөн болгула, жакшы коомдун алдыга сүрөгөндөн болгула, кызыл тилди таңдайга бүлөгөндөн болгула, экөөңөр бирдей алып барып, эл күтүп турса тамшанып, ушундай радиоң ачылып, кыргызчаң айтсак күн алгы радиолордон эң алды боло берсин ылайым, далай жакшы коноктор келе берсин ылайым. Бушу менен Элмирбек токтоп калат дебегин, аман болсоң, алтын баш алтындай ушул үн алгың айланып нечен келемин, жалгыз эле мен эмес, эл аман айтып кеткендей, комузум болот жөлөгүм, комузум болот өнөгүм. Ошондо жаркыганы жайдарың ушул жүздөрдүң, туугандар, далай жолу көрөмүз.